Эреже Плюс программасы Өзгөн районуна келдик. Аэропорт дегендерге. Айтыңыз, басты чайкаган менен кийинкисине көрсөт. Кийинкисине өтөрөйүн, эми. Бул жол жок деген, да, нара. Жол жок деген, мындан ары жол жок деген. Өзү тынык тартыш керек да, бул өзү кыра экен, көзү маңына өтөт. Силерге да чоң рахмат ушу. Дайым ушундай алиги знактар көргөзүп, ушу тартипке салып жүрө бергиле ушу.